Тод жит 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 жит. Кандай байланышсам болот? Мен Бишкекте, жашым 46да болобу дейт. Ушул күнгө чейин жүздөгөн адамдарга Wildberries боюнча консультация бердим. Албетте, жаштын дагы таасири бар. Кааласак, каалабасак деле муну моюнга алышыбыз керек, анткени бир жогорку муун бир ылдыйкы муунга караганда мунун актуалдуулугуну көп түшүнбөй келет же болбосо кааласа деле түшүнбөшү. Бул мыйзам ченемдүү эле көрүнүш. Ал эле эмес, азыр менин деле жашым 30дарда боло турган болсо, 15-20 жаштардагы жаштардын деле кээ бир көз караштарын, кээ бир түшүнгөн нерселерин карап туруп, аябай таң калам, аябай баа берем. Ошондуктан жашыңыздын 46 болгондугу эмес, сиздин кантип ойлоносуз, эмнелерге кызыгасыз, бул тармакты канчалык түшүнөсүз деген вопрос, суроо дагы маанилүүрөөк. Мисалы, Дордойдон кез кези менен жашы 50-55теги эжелер, байкелер Wildberriesти көп түшүнбөйт, бирок ошол эле убакта Дордойдо эле иштеген 55-60 жашындагы эжелер же байкелер келет, анча мынча бизге окшогон жаштардан дагы жакшыраак түшүнөт көп маселени. Ошондуктан маселе жашта эмес.